Bugünkü günde dünyadaki bardık ülkelerde özün alayı kıyınçılık problemler payda oldu. Her kim özünün mümkünçülüğüne karab, eline jardan berip, jaşoğunu ulap atar. Biz emi ekonomikası ушундай аксап турган өлкөлөргө киребиз. Бизде ошол кыйналган 20%га жакын слойду мамлекет карап, милдетин алып, ооруганына да, пенсиясына да, пособиясына да жардам бериш керек. Ошондуктан бүгүн ушул мыйзам боюнча, мисалы, көпчүлүк депутаттар колдоп берди. Мен ойлойм, туура, себеби 10-11 жылдарга чейин болуш керек эле. Ошондо 1 миллиард сомго чейин ушул бюджетке акча түшчү эле да. Азыр эми мына ковид болуп атат. Көп семьяларга жардам бере албай атабыз. Акчадан биз өтө аксап атабыз. Жаңы асфальт болуш боюнча 1 километр да кирбеди да Кыргызстан боюнча. Акча жок. 1 миллиард 800 миллион сом только Минтранска карасак, быйыл 600 миллион ушул кышкы, жазгы обслуживаниясына гана жете турган. Бул деген айлык анан жанагы горючийлерин эле куюп барып караганга жетет, ал эми ремонтко жетпейт. Эгер биз бул темп менен турсак, 1-2 жылдан кийин өтө аксап калабыз. Ошондуктан буну туура түшүнүш керек.